Жапжаңы алган 2 тонналык самосвал желмаянга генератор коюп атабыз. Азыр көрсөтүп берейин, убакыт бар. Азыр бул жакта генератор, төрт тешик даярдап койдум. Бул өзү жумшак темир да мондай. Анан булардын алдына мен мондай рамага угольниктерди варить этем, чтоб бекем олтуруш үчүнчү. А бул жакта өзүнүкү бар экен, бул жака варить эттим. Бул моторчик менен багын бул жака эки место даярдадым, ушул жерге орнотом. Аккумуляторлордун дагы местолорун даярдап койдум. Могул жакта мондай бурамалары болчу эмес беле, узун, ошолордун төртөөнүн кесип алдым дагы, бул жактан тешик даярдап, ушуларды рамага варить этип даярдап койдум. Аккумуляторлорду бул жака коем дагы, үстүнөн бул менен катырып коем, чтоб аккумуляторлор өйдө секирбеш үчүн. Анан гибрид болуп калат: аккумулятор олтурганда автоматический генератор иштейт, а аккумулятор толгондо өчүп калат.